Ассалому алейкум, достор! Кара Балта мал базары, 4-февраль, жекшемби, воскресенье. Буюрса, базарыбыз иштеп атат. Малдардын бааларын билип беребиз. Биздин каналга катталганды унутпайбыз, лайк басканды унутпайбыз, достор. Комментарий калтырабыз. Достор, байкелер, инилер, суранып, машинелериңерди монтип калтырбагыла, аккуратно парковка кылып койгула. Бирөө эле монтип не то коюп койсо, баары не то коюлуп калат. Могул жактан айылдарда жалып кылып атышат. Базар ошон үчүн да баягыда жабылып, могул жактан скорый өтө албай калып атат. Бирөө дагы бир жумуштар менен баратат, могул жерде 1 саат, 1,5 саат пробкада туруп калгандар болот экен. Машинени туура эмес койбогула, монтип жолдун четине койсоңор да, сураныч номерлерди калтырып кеткиле. Бул ургачы козу канча экен, байкеси? 13 деп атам. 13. Текечи? 10. 10. Могу чоң текени 10 деп атат. Могул? 4 эчки. 4 эчки. 3 куулап. 3. Могу көпчү? 8. 8000 дейт. Жана аябай. Буюрса, кой жака да келдик, достор. Каналга катталабыз, лайк басабыз, комментарий калтырабыз. Комментарий жок. Кочкорлор канчадан сурап атасыз, достор? 17. 17ден? 17ден сурап. Канча сурап атасыз, байке, козу кочкор? 10? 10, э? Баары кочкорбу? Баары кочкор. Канчадан болуп атат круговой? Круговой 16дан сурап. 16дан сурап атасың, э? Түшүп бересиң, э? 16дан сурап атам дейт, түшүп берем дейт. Козулуу койду канча сурап атасыз? 17. 17. Козулуу койду 17 сурап. Байке, ургачыларбы, эркекпи? Канчадан сурап атасыз? 12. 12,5дан, э? 12,5дан сурап атат. Козулуу койчу, байке? 19. 19 сурап атасыз, э, байке? Канчага бербей койдуңуз, байке? 18 беришти. 18 беришти. Болор эле 19, э? Сүйлөшөбүз. Козусу жакшы экен, э? Козусу жакшы. Семиз. Канча сурап? 19, 19. 19. Чоң кой экен, 19 дейт, байке. 2 жакшы. 2 жаш. Койлор канчадан болот, байкеси? Койлор 14 миңден, бооз койлор. Бооз, э? Бооз койлор 14 миңден сурап атат. Арашан сымал койлор бар экен. Ким козу көрдү, козу? Козу жоголгон. Бир козу жоголуптур, байкелер. Козу, кызыл козу. Мени тарта көрбө. Алдыңызбы, э, байке? 10го, э? 13. Байке, могуну 13 калды. Кулагы сонун экен, э? Кулак. Козулар канчадан болот, атака? Кайсылар? Могу үчөө. Үчөөнү 13төн. 13төн, э? Эркек, э? 13төн. Могу кичкич? 8,5. 8,5. 13төн 8,5 дейт. Канчадан дейсиң? 7,5ба? Сурап атасыңар, э? Ургачы. Ургачы. Бирөө ургачы, бирөө эркек. Бирөө ургачы, бирөө эркек дейт. 7,5дан дейт. Сурап атам дейт. Козулуу кой канча, байке? 8. 18 сурап атасыз, э? 18 сурап атыр дейт. 18 просит. Койду канча сурап атасыз, чарба? 13 сурап атасыз, э? 13 сурап. А, боозбу, э? Бооз дейт. Алдыңызбы, сатып атасызбы? Сатып атыр. Канча? 9. 9. Эркек ургач. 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 9. Козулар ургачыбы, байке? Ургачы. Канчадан сурап атасыңар? 9тан 9га берем дейт. Тигини 8,5га берем дейт. Экөөнү 16 болсо берем дейт. Мына, байке, рахмат. Байке, мериностор эркекпи, ургачпы? Ургачы бар. Канчадан сурап атасыз? 8. 8тен сурап атасыз, э? Ургач мериностор, байке. 8тен сурап атыр. По 8 просит. Могуну 13, 13 болду. Эки улак, э? 4,5 деп атам, 4,5. 4,5 дейт. 13төн? Мобу койлорду 13төн сурап атат. По 13. Канча? Ургачысы канча сурап атасыз? 11. 11? Брат, тартып коесуң. 9. Эчкиңизчи? 5500. 5500 дейт. Козуну 9 сурап атыптыр. Эчкини 5500 дейт. Эчки сураган. 8 сурап атасыңар, э? 18 сурап атасыңар. 14төн эки токко кетти. Эркек кочкорлору? Канча айлык бар бул? 1 жаш? Канча сурап атасың? 20. 20дан? 20дан. Козулар 8,5дан дейт. Мобу кичике козулар. Порода. Арашан. Арашан дейт. Порода. 2 айлык козулар. 8,5дан сурап атат, 2 айлык. Козуларды 13төн сурап атат. Инстаграмга. 27. 13,5дан дейт мобу экөө. 27 дейт, 13,5дан. Козулар ким? Канча? Козулар? 16. Ургачыбы? Олар 16дан дейт. 3 айлыктар. 3 айлыктар дейт. 16дан сурап атат дейт. Байке, порода. Бул ургачы козу канча экен, байкеси? 13тө адам. 13. Текечи? 10. 10. Мобу чоң текени 10 деп атат. Мобу 4. эчки. 4 эчки. 3 кулап. 3. Мобу көпчү? 8. 8000 дейт. Дос, канчадан сурап атасың чарба козуларды? Канчадан сурап атасың козуларды? О, эки козу 8тен сурап. 8те. Булар 8,5дан. Эки экөө 8,5дан экен, мобулар 8те. Мына мобу чөп 400төн. 400төн алышты, по 400 взяли. Баасы, байке. Упаковкада. Сила сиздикиби? 10 сом, 10 сом. 10 сомдон? Килосы 10 сомдон, баягы эле по 10. Бирөөсүндө 70-80 кило. 77 килограмм. 77 килограмм. Арканды татар. А, арканда сатат экен. Арканда сатат экен, сила. 30 сомдон берилген, 80 метр, 70 метр. Эмнеге тартып? Мына мобу чөп. Чөп майдалайт, э, байке? Чөп кесет, э? Ручной. Ручной дробилка деп коюшуп. Канча? Жады деп коет. 5, 5. 5000, э? 5000. Иштейт. Кесеттен жагына саласың, кесесиң. Кыргызча айтты, жады деп, жады. Жады? Жады, жады дейт. 250дөн, э? Бул саманбы, э? Эмне? Саман аралаш, разнотравие. Разнотравие. Саман аралаш. Разнотравие дейт. 250 дейт. По 250. Азиз комментарий. Айс деген бала комментарий бербей жатат. Көк мөк чөп 440 болуп атыптыр. 440. Мына мобул чөп 450дөн кетиптир. По 450 продали. Загрузили. Ол реальный бааны тартканга аракет кылам, байке ошондой деди. Чөп. Байке 440. Байке, үчүнчү козу? Эки. Канча чөптө? 440. Байке, саман? 250. Арпа саман, э, байке? 250дөн, по 250. Арпа саман. Достор, чөптүн баасы түштү деди эле, что-то түшкөндөй эмес. Түшпөптүр, 200, 250 деп атат саманды. Көк чөп 440. Бирок 440 битке түшүптүр, баягы 470тен болуп аткан. 400, 440тан кетип атыптыр. Мобу чөптөр 400төн кетиптир. Достор, каналга катталабыз, лайк басканды унутпайбыз, достор, комментарий калтырабыз, комментарийибиз аз болуп атат. Суран силерден комментарий калтырып койгула, комментарийге кирип хотя бы просто точка, хотя бы просто точка басып койгула. Жаткан жерин берип атат. Аксакал билем дыйкан. Эркекпи, ургачы? Эркек, эркек. Берип кой, жакшы берип. Жумадай болбой кетет. Келинди жетишпей калдым. Оңго бербейм. Азыр буюрса. Кара Балта мал базарын тарттык. Сураныч, Кара Балтанын, ой, мал базарынын администрациясынан сураныч: могул жака машина парковка кылбагыла. Азыр могу ГАИлер кетти, мына парковка болуп калды. Вообще эртең менен келгенде могул жака парковка кылбагыла. Могул жерге чейин, бетон четине чейин. Койлорду могу жолдун четине кармабагыла, сураныч, суранып атышат. Базар үстү баягыда жабылды, араң ачты. Ушул маселе чечиле элек. Колдон келишинче могул жака кармабай киргиле. Кара Балтанын мал базар администрациясы суранып атат. Могул жактарга машинеңерди токтотпогула, жолдун четине машина токтотпогула дейт.